Саламатсыңарбы? Менин атым Бекзада Муратбекова. Мен сиздерге англис тилин жөнөкөйлөтүп, бул видеодо алфавиттин окулушу боюнча видео жасадым. Видео узунураак болду, бирок абдан натыйжалуу, анан керектүү болот го деп ойлойм. Анткени алфавит ар бир тилдеги эң баштапкы, эң алгачкы фундаменти. Англис тилиники өзгөчө, кыргыз тилинен, башка тилдерден. Сөздөр кандай жазылса, ошондой окулбайт да. Кээ бир 2 тамга, 3 тамга, 4 тамга кошулуп кандайдыр бир тыбыштарды берет. Анан ошолорду билип окусак, ошолорду билип сөз жаттасак, англис тилин окуганыбыз мындай кызыктуураак болот. Анткени эмнеге ошондой окулуп жатат деп түшүнүп, ошол эрежелерди үйрөнүп алсак, бир канча жеңилдетет англис тилин үйрөткөнүбүз. Бул жерде бүт бардык эрежелерди камтай алган жокмун, бирок эң негизгилери. Эгерде сурооңор болсо жазыңыздар. Ар бир эреженин кандайга бир исключение сөздөрү болушу мүмкүн. Бул нормалдуу жана алар көп кездешпейт. Ошондуктан бул эрежелерди билип алуу абдан маанилүү. Силерге ийгилик каалайм. Менин каналыма жазылыңыздар, бөлүшүп коюңуздар. Көп адамдар, канчалык көп адамдар менин видеомдон билим алышса, мен ошолордун англис тилини дагы жакындата алсам, ошолордун окуусун кызыктуураак кыла алсам, ошол менин эң койгон максатым. Бул видеодо кээ бир жерлеринде кыргыз тилинде мындай кайталап калган сөздөрүм бар, бирок ал маанилүү эмес деп ойлойм. Анткени эң маанилүү нерсе бул сабакта мен силерге ошол эрежелерди түшүндүрүү. Мен түшүндүрө алдым го деп ойлойм. Ошондуктан ийгилик сиздерге. Англис тилинин алфавитин үйрөнөбүз. Бул жерде англис тилинде 26 тамга бар. Мындан башка жок. Көңүл бөлчү нерсе, ар бир тамганын чоң тамгасы кандай жазылат жана кичинекейи кандай жазылат, ошого көңүл бурушубуз керек. Келгиле бир сейре кайталап коелу, кайсы тамга кандай айтыларын. Мисалы, бул A тамгасы. Кичинекей тамгасы ушундай жазылат. Бул B тамгасы. Кичинекейи мындай. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Көп бизде китептер, англис тилинде китептер орус тилинде жазылгандыктан ушул Z тамгасын Z деп берет. Бирок көбүрөөк туурасы бул Z деп айткан да. Азыр мен бул жерге блокнотко жазып, ар бир тамгага токтолуп кетким келет. Анткени кыргыз тилинен өзгөчөлөнүп, англис тилинде кээ бир тамгалар бири-бири менен кошулуп, ар башкача табышты берет да. Бизде мисалы кыргыз тилинде кандай жазылса, ошондой эле окулат да көп учурда. Англис тилинде андай эмес. Кичине башкачараак жазылат, анан башкача окулат да. Мисалы, бизде кагаз деген сөз, кагаз деп окуйбуз, бирок кагаз деп жазылат да, бирок эч ким кагаз деп айтпайт, кагаз деп айтат да. Ушул сыяктуу ушундай сөздөр абдан көп англис тилинде. Бул жерде эң көп ошондой көп колдонулган правила десек болобу, эрежени силерге көрсөткүм келип атат. Жер чоң кылып коеюн. Англис тилинде бардыгы 26 тамга бар. Ошонун 6 үндүүлөр, vowels. Ал эми ошонун калган 20сы үнсүздөр, consonants. Кайсыл 6 үндүү бар экенин азыр бир сейре карап коелу. A тамгасы үндүү, I тамгасы үндүү 2, бул жерде 3, I тамгасы,
O тамгасы үндүү, U тамгасы үндүү, анда Y. Кээ бир учурларда могу Y'ды кошпой коет үндүүгө, анткени бул сөздөрдүн башында турса Y тамгасындай окулуп калат да. Y тамгасы бул үнсүз да. Ошондуктан кээде могу Y тамгасын үнсүзгө да кошуп ийет, бирок негизинен алганда бул англис тилинде 6 үндүү бар. Ушул Y тамгасы менен. Текстовый файлга кайтет. Башка свет менен жазып коеюн. Мисалы, эң башынан эле A тамгасын карайлы. Бул A тамгасы, кичинекей мындай жазылат. Кээде ушул эле тамга A болуп окулат да, A. Мисалы, алфавиттегидей. Силер өзүңөр жазып алсаңар болот. Менде кириллица жок болгон үчүн мына жерге кандай жазарымды билбей атам. Мындай эле жазып коеюн, A деп. Мисалы, буга кандай, for example, кандай сөздөр бар? Мисалы, make. Азыр бул сөздүн маанисин которулушун карабай эле коелу, жалаң эле окулушун карайлы, көп адаштырбаш үчүн. Мисалы, бул алфавитте A болуп окулат. Ошондуктан make. Да бир правило бар. Эки үндүү турса, ортосунда үнсүз болсо, бул биринчиси алфавиттегидей окулат, андан кийинкилери окулбай калат, андан кийинки үндүү окулбай калат депчи. Бул ошого да кошсок болот, же болбосо билип койсок болот. A тамгасы, тамгасы A болуп окулат, табышты берет ушундай. Make. Мисалы, take деген сөз бар, ache деген сөз бар. Ушул эле тамга кээде A'дай эле окулат, өзү жазылгандай эле. Мисалы, А тамгасындай эле окулат. Могу кашанын ичине жазганым, бул кыргызчасы менде кириллица жок болгон үчүн ушундай жаза берейин. Мисалы, буга мисал. Task деген сөз. Mask деген сөз. Мисалы, дагы эмнени? Task, mask. Ушул эле A тамгасы кээде болуп калат. Табышын берет да. Мисалы, буга мисал. Жөнөкөй сөздөрдөн алайын. That деген сөз. Cat. Мисалы, дагы кандай сөз бар? Men. Көрдүңөрбү? Бир эле тамга кандай табышты берип атат? Бул жерде Эни берип атат. Биякта Аны бергени task, mask деп. Англис тилинде ушундай эрежелер абдан көп, бирок ошонун кээ бирлерине токтолоюн бүгүн. Мисалы, A тамгасын бүттүк, Башка кайсын алсак? C тамгасы бул, Мисалы, чоң тамгасы мындай жазылат. Бул кээде C болуп окулат, же кээде К табышын берет да. Качан C болуп окулат? Эгерде ушул тамганын астында I тамгасы турса, кичинекей менен жазылса жакшы болот. I I анан Y тамгасы турса, ушул тамгадан кийин ушул тамгадайын ушул 3 тамга турса, С болуп окулат, C. Мисалы, түшүнүктүү болуш үчүн мен мисал берейин. Мисалы, send деген сөз. City деген сөз. Мисалы, symbol деген сөз, Бул синин астында да I турат, бул жерде I турат,
Бул жерде y тамгасы турат. Демек, бул тамга C болуп окулат. Калган бардык учурларда К тыбышын берет. Мисалы, cat. Мисалы, carrot. Ушул эрежеге эле окшош башка бир тамга бар, аныкы деле ушундай окулат. Мисалы, өңүн башкача алып коеюн. Мисалы, G тамгасы чоң тамгасында жазылат, кичинекей мындай. Ушундай эле, эгерде ушул тамганын астында I, E, анан Y турса, ушундай эле бул G болуп окулат. Мисалы, for example, кайсы сөздөр бар? Мисалы, Jim. Jam деген сөз бар. Giant. Бул тамганын астында Y, E, I тургандыктан бул G болуп калат. Калган учурларда бул G тамгасында, кыргызча G тамгасында эле окулат. Мен биякта неме болуп атам да, өзүңөр жазып аласыңар. Бул жерде G болуп окулду, бул жерде G тамгасын, G тыбышын берет. Мисалы, gas деген сөз. Мисалы, горилла. Бул жерде G болуп окулуп калды, бул жерде G, бул жерде G болуп окулуп калды. Эмне үчүн? Анткени могул тамгалар астында тургандыгы үчүн. Кеттик дагы. Башка тамганы башка өң менен берейин, силерге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн. Өң өзгөрдү. Мисалы дагы, эгерде эки O катар турса, анда бизде кыргызча Удай окулат. Мисалы, food деген. Мисалы, look. Мисалы, book. Жана башка. Түшүнүктүү, Эгерде эки O тамгасы турса, кыргыз тилинде U тамгасындай окулат. Food, look, book. Түшүнүктүү, Андан кийин дагы бир мындай бар. Эгерде үндүүнүн ортосунда S тамгасы турса, эки үндүүнүн, S. Бул S тамгасы эки үндүүнүн ортосунда турса, бул Z тамгасындай окулат. Z тыбышын берет да. Мисалы, for example, эң жөнөкөй эле road деген сөз. Бул үндүү, бул да үндүү, бул тамга, S тамгасы Z тамгасындай окулду. Түшүнүктүү? Андан кийин кеттик дагы. Y тамгасын карайлык. Кичинекей мындай жазылат. Бул тамга кээде I тыбышын берет. Мисалы, cry, for example. Мисалы, cry деген сөз. Try. My. Жөнөкөй сөздөрдөн алайын. Fly. Көтөрү, бул үндүү I деп окулуп атат. I деген учуру. Кээде ушул эле тыбыш, ушул эле тамга I тамгасындай окулат. Кыргызча. Мисалы, money деген сөздү. Honey.
he. Funny. Мисал жетиштүү эле го деп ойлойм. Көрдүңөрбү? Бул жерде и болуп калды. Money, honey, many, key, funny деп окулуп калды. Ушул эле y тамгасы ини берди да, и табышын. Кээде ушул эле тамга y тамгасын да берет. Мен y'ны кандай жазсам? Өзүндө эле жазып коеюн, бирок кыргызча y деген тамгадай да. For example, yes деген сөздү. Үнсүздөй берип атат да, могул тамга өзү үндүү, бирок үнсүздүн табышын бергенде y. Yes. Year. Yellow, например. Түшүнүктүү эле. Эгер түшүнбөй калган жери болсо, дайыма суроо берсеңер болот. Башканы тандайын. Мисалы, с менен h тамгасы кошулганда кыргызча ч тамгасын берет да. Кайра эле ушуну жазып коеюн, силер өзүңөргө белгилеп алууга ч тамгасын берет. Например, мисалы, champ. Мисалы, choose. Бул жерде карасак, мына ч, мисалы, Chicago. Chicago деп да айтышат, бирок Chicago, ч. Мисалы, француз тилинде ушу ш болуп окулат да. Балким Chicago деген сөз башка эмне тилден келгенин билбейм. Балким эгерде француз тилинен келген болсо, ошого жакын. Ал жерде с менен могул h'тин бекитмеси шны берет да. Балким ошондон Chicago деп айтылып калса керек. Бирок англис тилинде с менен h чны билдирет. Дагы бир нерсе, могул тамга Q, Ушу тамгадан кийин эстеп койгула. Дайыма плюс деп коеюн бияка. Могул ю тамгасы келет да. Дайыма. Мисалы, Queen. Көрдүңөрбү, бул жерде да бул к деген табышты берет атат. К. Queen. Могулга окшош эле. Да бир табышты тамганы алайын. S менен h'тин кошулганы кыргызча ш тамгасын берет. Кайра эле мындай жазып коеюн, бирок өзүңөр жазып алгыла. Ш. Мисалы, ship деген сөз. Мисалы, ship, friendship. Азыр эсиме келбейт атат эмне сөздөр. Бирок могул дайыма могул экөөнүн бирикмеси ш тамгасын билдирет да. Friendship да эмне ship бар. Scholarship деген сөздөр да. Эң англис тилинде айта турган or турактама ушуну башка үн менен жазайынчы. Or болуп айткан могул тамга да. Анткени бул д менен внын ортосунда айтылган табыш да. В. Бирок ушундай айта албасаңар, кыйналбай эле болот. Т же в деп айта бергиле, бирок эң ушул башкача табышты берет да. В деген мындай тилди берирээк чыгабы же кандай ушундай д менен зынын ортосунда табыш. В. В деп өзүңөр жазып алгыла. Бияка мындай эле жазып коеюн. Мисалы, эң эле жөнөкөй артикль деген. The. Thin. Ушундай. Экөөнүн бириккени ушундай в деген тамганы берет, табышты. Дагы P менен h'тин кошулганы f тамгасын берет. F. Мисалы, жөнөкөй эле фото деген сөз.
Photo. Түшүнүктүү эле болот да. Мисалы, дагы бир тамганы алайын. Мисалы, бул U тамгасы, чоң тамгасы мындай жазылат. U. Бул дагы ар кандай учурда ар кандай окулат да. Ошонун бирден бир тыбышы U болуп окулган дагысы. U. Мисалы, for example, blue деген сөз, blue. Student. Уну берет student. U сыяктуу, student, blue. Эми ушул эле тамга кээде А тыбышын берет. Мисалы, for example, мисалы, nut, bass, cup. Көрдүңөрбү? Ошол эле тамга, бирок биякта уну берсе, биякта аны берип атат. Мен өзүм ошондой эреже барбы жокпу билбейм, бирок мындай кыска сөздөрдө, бир мундуу сөздөрдө эгерде эки үнсүздүн ортосунда турса, көп учурларда ошо А болуп окулат да. Ошону эске алып койсоңор болот. Могул жерде кичине созуураак айтылат да. Словарьларда мындай эки точка берилген, бул мындай созосуңар да. Blue, student депчи басым жасагансып, мындай узунураак. Ал эми кыскараак айткан немеси бар. Мисалы, U да, ал кичине башкачараак. Бул деле U, бирок кыска айтылат мындай. For example, мисалы, put, full деген сөздөрдө. Бул деле U, бирок мындай кыска. Ал жерде кичине узунураак. Blue деп. Кээде ушул эле тамга Ö болуп окулуп калат. Кыргызча Ö, мындай О деп коём бияка. Ö тамгасын, тыбышын берет. Мисалы, turn. Бул жерде эми албетте могул R тамгасы менен биригип Ö болду, бирок эсиңерде койсоңор болот, бул дайым эле U, A эмес, кээде Ö бир да башка тамга менен кошулуп Ö тыбышын берип атат да. Hurt. Ушундай. Дагы И тамгасын карап көрөлү. Мисалы, чоң мындай жазылат, кичинекей мындай. Бул кыргызча И тамгасындай эле да окулат. Мисалы, he, she, she деген сөздөрдө. Кээ бир учурларда бул болгон тыбышты берет. Мисалы, кандай сөздөрдө? Hen, ten, bread. Кээде Ö болуп окулуп калат. Бул дагы. Мисалы, her, hurt. Мына бул жерде Ö, албетте бул R менен биригип, бирок ушул тыбышы Ö тамгасындай. Же болбосо кээде ear тыбышын берет да. Мисалы, here, жакын, near деген сөздөрдө.
көрдүңөрбү кандай бул тамгалар менен биригип ear деген билдирип атат. Бир эле тамга кандай табыштарга ээ болот деп. Бирок эч кыйынчылыгы жок. Ар бир окуган сайын жеңил болуп кете берет. Кийин бул эрежелерди карабай да каласыңар, анткени уже интуитивно уже билип каласыңар да кайсы сөз кандай окулат. Бирок башта алып жаңы окуп аткандар үчүн кичине кыйынчыраак болушу мүмкүн. Анан словардан жөн эле жатта бербей, кичине түшүнүп окуйсуңар да, эмне үчүн бул сөз мындай окулуп атат, анткени кайсыл правилага баш ийип атат депчи. Кыргыз тилиндеги тамгасын бере турган кайсы тамга? Мисалы, тамгасын берет да, н деп жазып коем биякта. Тамгасын берет. Мисалы, табышын берет. Мисалы, morning, telling, long, мисалы, тамгасын берет да, экөө биригип. Дагы бир токтоло кетчү нерсе, кызылдан башканы кое коеюнчу. Карандык. G менен F'тин бириккенин карайлы. P болуп калды, F. Бул тамга G'де F тамгасын берет. Мисалы, табышын. Мисалы, кайсы сөздөрдө? Мисалы, love деген сөздө. Cuff. Cuff. Дагы кандай сөз бар? Enough, мисалы. Enough деген сөз. Муну байкасак, мол G тамгасы менен H тамгасы F табышын берди. Love, cuff, enough. Кээ бир учурда ушул тамга вообще эле окулбай калат. 0 деп коеюн бияка. Окулбай калат. Мисалы, bright деген сөздү. Bright. Fight. Light. Окшош эле сөздөрдү алып коеюн. Бул окшош болду, бирок бир жерден байкасак, бул жерде T тамгасы менен келип атат, 3 тамганын бирикмеси. Ошондо бул T эле окулат дагы. Булар эки тамга окулбай калат. Дагы ушул эле тамга экинин бирикмеси кээ бир учурларда G тамгасында окулат кыргызча. Мисалы, for example. Мисалы, ghost. Afghan. Afghan. Бул жерде правилада F болуп окулаткан. Бул жерде T кошулгандан кийин окулбай калды. Эми биякта бул жерде карасак, ghost. Бул H окулбай калды да. Afghan. Биякта G тамгасында окулду. Ушуларды эске алышыбыз керек. Ар бир правиланын өзүнүн исключениясы бар. Бирок ал сөздөр абдан аз кездешет, ошондуктан эрежелерди жаттап алган жакшы да. Видеом токтоп калды. Бул жерин уланталы. Дагы мисалы шын. Бул тамгалардын бирикмеси тион. Бул ката деп компьютер окуп атат да, бирок дагы мисалы сион. Шын тамгасы болуп окулат. Шын деп коеюн мындай. Сен шын H менен бергим келип атат. Жоргондоп коюп атат. Мисалы definition деген сөз бар, definition.
эмне деген сөз бар? Profession мисалы. Profession. Ушундай сөздөрдүн аягында ушул сөз тамгалардын бирикмесин көрсөңөр, шын. Шын деп окуйсуңар. Мисалы дагы мисалы W менен H'тин кошулганы. Мисалы кээ бир учурда V болуп окулуп калат. V сел окулуп, кээде H окулат да. Мисалы H окулган учурларды карайлы. Мисалы who деген сөз. Эки тамга бирикти, бирок who болуп окулуп атат. Бул окулбай калды. Мисалы whole деген сөз. Дагы эле W окулбай калды, whole деп айтылды. Бирок ошого эле окшош сөздөр азыр муну карайлы. Ушул эле тамгалардын кошулмасы кээде V тамгасын берет. Мисалы what деген сөз. When, where, why. Эмне үчүн мындай карасак, бул сөздөр чогуу окшош эле жазылгандай, бирок эмнегедир бул жерде H окулду, бул жерде V тамгасы. Мисалы what, when, where, why. Ал эми бул жерде who, whole болуп окулуп калды. Анткени W, H тургандан кийин O тамгасы турса, дайыма H окулат. Да кайталап коеюн. Эгерде W анан H тургандан кийин үндү O тамгасы турса, дайыма H окулат. Ал эми бул жерде карайлы. H'тен кийин O жок, I тамгасы, I, андан кийин Y турат. Ошондуктан башка тамга, башка учурда V тамгасы окулат. Ошондуктан what, when, where, why деп окулду. Жөнөкөй эле экен. Бүгүнкүгө болдуго деп ойлойм. Бир сыйра карадык. Азыр алфавитибизге келсек. Эмне үчүн ушундай тамгалар биригип башкача табышты берип калган деген суроого мен мурун көп ойлончумун. Мен окуп жүргөндө бир американец айтканда, ушу мурун адамдар элдер ушу бардыгы сабаттуу болгон эмес да, анан элдер ар кандай жазып сөздөрдү билип билбей ошондой болгондуктан ката жазып, туура эмес жазып. Кийин ошол тилди бир системалаштырыш керек болуп, системага түшүрүш керек болуп, ошол бойдон эле кандайдыр бир эрежелерди чыгарып, анан ушундай калып калган деп айтат да. Мисалы, кээ бир адамдар ысык көл дегенди экиге бөлүп жазса, кээ бирлери чогуу жазса, анан көп элдер сүйлөп калгандыктан өзүнчө жазып дагы, кошуп дагы мындай эки варианты тең туура деп койбоду эле. Ошол сыяктуу эле бул жерде элдер мурун сабатсыз болгондуктан ар кандай жаза берип, анан системалаштырылганда мындан ары ушундай жазылат деп неме кылып койгон дейт да. Ал эми дагы экинчи версиясы бар, анда согуш убагында ушул адамдар баары окуй албасын деп атайын ушундай өзгөчө кылып жазышчу дейт. Мен билбейм кайсынысы туура. Балким силер билсеңер, комментарийге жазып калгыла, эмне үчүн жазылгандай окулбайт деп. Англис тилинин бирден бир ошо кыйынчылыгы ушунда болуш керек. Кандай жазылса, окуганда адамдар кыйналат да көп. Анткени жазылгандай жазылбайт. Кандайдыр бир эрежелерди билишиңер керек. Мынакей бүгүнкү өткөн сабагыбызды резюмелештирсек, англис тилинде 26 тамга бар, анын 6-сы үндүү, 20-сы үнсүз. Үндүлөрдү vowels деп айтат, үнсүздөрдү consonant деп айтат.
бул мисалы эй тамгасы э деген табышты да бериши мүмкүн, аны да бериши мүмкүн. Кыска дегенди да бериши мүмкүн. Мисалы могу си тамгасы кээде си болуп окулат, кээде к тамгасы табышын берет. Мисалы бул и болсо кээде и, кээде мисалы болуп окулат, ушул сыяктуу. Ал эми кээде мисалы пи менен h кошулса f тамгасын билдирет. Мисалы бунун одон экөө болсо у табышын билдирет. Эгерде s тамгасы менен h кошулса ш тамгасын билдирет. Эгерде c менен h тамгасын кошулганы ч тамгасын берет. T менен мисалы h тамгасынын эң ору v, т менен znын ортосундагы табышты берет. Дагы эмнени кайталап кетсек, мисалы бул жерде кээде могу y тамгасы үнсүзгө да кошулуп кетет. Анткени сөздөр ушул y тамгасы менен башталса y үнсүздөй болуп окулат да. Ошондуктан да бир нерсе билчү, бул z деп айтсаңар туурараак, z деп айткандан көрө. Кыргызча ң тамгасын бериш үчүн n менен мисалы n менен g-нин кошулмасы, g менен мисалы h'тин кошулмасы кээде f болуп окулат, кээде окулбай калат, кээде g болуп окулат. on болуп окулган сөздөр шын болуп окулат. Эмне үчүн w менен h кошулганда кээде h окулат, кээде v тамгасы окулат. Анткени h менен w менен h'тен кийин o тамгасы турса анда h окулат, а калган учурлардын бардыгында v тамгасында окулат. Сурооңуздар болсо бериңиздер. Менин YouTube каналыма жазылыңыздар. Кайсы жер түшүнүксүз болуп калса жазыңыздар. Бул эми бир эле отурганда эске тутуп алгандай нерсе эмес да. Муну балким көп жолу көрүшүңөр керек бул видеону, же болбосо жазып алып. Бул практика менен жана кайталоо менен келет да. Мисалы эми текст окуганда же жаңы сөз жаттаганда ушул эрежелер эсиңерге түшүп, кичине окууңарды жеңилдетет деген ойдомун. Экинчиден бул сөздөрдү жөн эле жаттай бербей, словарда мисалы сөздүктөрдү транскрипция деп коет, кандай окулушун ичинде кашанын ичине берет. Ошону менен жаттап албай, өзүңөр дагы бул эмне үчүн ошондой окулуп атат деп ойлонуп, анан эрежесин жаттап алсаңар, силер үчүн окууңарды абдан бир канча жеңилдетет. Бул маалымат абдан маанилүү, анткени тамганы кандай экенин билбей туруп, тамгалардын кошулмасы кандай табышты берерин билбей туруп, башка темаларды окусаңыздар, бул дайыма артка тарта берет. Анткени бул алфавит эң бул базасы да, фундаменти. Ошондуктан силерге мен ийгилик каалайм. Менин каналыма жазылыңыздар, бөлүшүп коюңуздар. Силерге ийгилик каалайм.